Бүгүнкү күндө өтө бир оор маселе болуп аткан. Азыркы учурда баягы бөбөктөрүбүздүн мындай сейрек кездешүүчү ооруга чалдыгып, жөнөкөй адам, жөнөкөй үй бүлө көтөрө алгыс суммадагы $2 миллион уколдорго зар болуп, бүгүнкү күндө мына 3 бөбөгүбүз жүрөт да, мына эл бүтүндөй Кыргызстан жөнөкөй эл биригип ошолорго жардам берип, согуу иштерин кылайлы деп чуркап жүрүшөт. Анан бирок баягы пиарды жакшы көргөн мындай башчыларыбыз жок болуп атат да, баягы депутаттар деле шайлоо учуру болгондо ошол 90 депутат ушул 3 баланы өздөрү эле мындай жардам берип бүтүрүп койсо керек эле деген ой келет. Эми анысы мейли, сен бер деп мындай милдет кылган туура эмес. Президентибиз Садыр Жапаров өзүнүн жардамын берди. Ал боюнча маалымат барыңыздар деле бар, интернеттерден көрдүңүздөр. Андан башкасы бирок негедир үн чыкпады да. Анан мен депутаттарга айтат элем. Мейли, сиздерде колуңуздарда жок, кыйналып турган убагыңыздар жок дегенде ошол трибунадан саламаттык сактоо министрин чакырып, ошол эмне болгон укол, бул кайдан пайда болгон укол, биз кантип жардам бере алабыз деген мындай талкуу болобу? Ошол министрликке балким ортого түшүп, балким арзаныраак келеби? Ошол уколду алып аткан балдар мамлекет тарабынан мындай сопровождение болобу? Ошол действиясы болобу? Кичине мындай ушул жөнүндө бир талкуу кылып, элдин күткөнү, элдин мүдөөсү жок эле дегенде ошол болушу керек деп ойлойм да, жеке оюмдачы. Анан сөзсүз эле депутаттар ошол трибунага чакырбаса деле, мына саламаттык сактоо министри деле өздөрү мына интернеттерден бир мындай маалымат катары, жардам катары бир мындай маалыматтарды чыгарып койсо деле болмок. Бул мындай деген укол бизде жок. Мына өлкөдөн алынат. Анан тилекке каршы биздин ушундай колубуздан келбейт жардам бергени, же болбосо жардам бергени болот, мындай кылса болот, тигиндей кылса болот деген бир мындай бир талкуу болсо деген ойдомун да. Анан азыр 3 жигитибиз ошондой болду. Бирөөнө буйруса Хамза бөбөгүбүзгө жападан тырмак эл жабышып жардам берди. Экинчи, үчүнчүлөр турат. Ошолорго дагы жардам кылып атат. Эми баягы карапайым эл, жөнөкөй эл да. Пенсия жаштагы энелерибизден баштап, базарда суукта олтурган эжекелер агалардан бери 1 сомунан бери жөнөтүп атат. Лично мага жөнөткөндөрдү мен билем да, 20 сомунан бери жөнөткөндөр бар. Анан болгону бизде байлар көп да. Эми мурда Райымбек Матраимов деп бир акабыз бар эле, ал ошондой бир мындай жардамдарга мындай өтө бир жакшы катышып жүргөндө аны моюнга алышыбыз керек. Анан азыр эми ал жок. Бирок Райымбек Матраимовдон 2 эсе 3 эсе байлар бар да бизде. Бабанов деген бар, Салымбеков дегендер бар, дагы башкалар бар. Ошол байлардын бир 5-6 бириксе эле мындай бүтүрүп кое турган нерсе эле, жардам берип, бир сооп иш кыла турган деле нерсе эле да, негизичи. Анан эми нарагында жок болсо, баягындай бизде баягы адамдар бар да, баягы казынасына бекитип алып туруп, жеке бир мындай өзүнө бир выгода болсо гана жардам бере турганчы. Тилекке каршы ошондой. Мындай сооп иш кылайын деген байларыбыз өтө деле көп эмес. Ошондуктан мен болгону ошол биздин жогорку кеңештин трибунасында баягы бир учурда активдүү болуп жүргөн. Азыр көбү активныйларынын көбү мына мандаттарын тапшырып кетип калган да. Ошолор жок болгону сезилип атат жогорку кеңеште делечи. Алар бар учурда эми кайсы учур экенин айтпай эле коеюн. Эми баягы коронавирусту алсак мисалы, 1 айлыгыбызды бөлүп берели деген азаматтар болгон, мынчадан чыгарайлы деген азаматтар болгон. Азыр бир эмнегедир ондой болбойт. Эми балким жең ичинен сүйлөшүп, атым айтпай эле кой деп берип аткандыр. Бирок элдин астында ушундай нерсени, өмүр менен коштолуп аткан нерсени
пиар кылганды мен колдойт элем да. Бул жөнөкөй бир 50 миң 60 миң сомдук нерсе эмес. 2 миллион доллар деген бул өтө чоң сумма. Пожалуйста, мына пиарды кылгыла. Эми башкаларга үлгү болсун. Майда чүйдө нерсеге пиар кыла бербей, ушундай чоң нерселерге пиар кылганды үйрөнгүлө деп айткым келет эле да. Анан жок эле дегенде ошол саламаттык сактоо министрлигин алып мындай сурап, кандай болот, эмне болот? Жана айтып өткөндөй эле ушундай. Мен жеке оюм ушундай. Эми сиздер кандай ойлойсуздар, мен билбейм. Көрүп аткан адамдар комментарийге жазып кетсеңиздер, сиздердин ар бир комментариңиздер дагы биз үчүн өтө маанилүү. Лайктан басып койсоңуздар, комментарий жазып койсоңуздар, видеолорду бөлүшүп койсоңуздар, балким ошол биздин ишенип шайлагандарга жетип калар. Ошол анан бир эле саламаттык сактоо министрлиги эмес, башка министрликтер деле, мына мэрлер деле, губернаторлор деле жардам берсе болот. Эгер кыйналбай аткан болсоңуз.